Түркия жергесин аралап келүү максатында уюштурулган сапарга чогуу аттанган Ош мамлекеттик университетинин ректору Каныбек Исаков, профессор Темирбек Жоробеков жана Арашан теология факультетинин жетекчиси Рашид Шамилов мырзалар чогуу Стамбулга жетип, андан аралап, Изниктеги тарыхый жайга куран окуп, Ош мамлекеттик университетинин теология факультетинин студенттеринин бир жылдык билим алып жаткан ал абалы менен таанышуу максатында Болу калаасына кайрылдык. Береги жигиттер өткөн жылы окууга тапшырып, быйыл биринчи курсту аяктап жаткан Кыргызстандын мырзалары. Мен Абдиназар уулу Элчибек, Ош областынын Алай районунан болом. Бул жака келгенибизге 6 ай болуп калды. Буюрса, көп нерсени үйрөндүк, көп нерсеге жетиштик, Аллахка шүгүр. Жана бул жактагы кожолорубузга, мугалимдерибизге ыраазыбыз. Кыргызстанга чоң салам сүйлөйбүз. Бул жактан дуба кылабыз, Кыргызстандын ынтымактыгын, биримдигин, тынчтыгын тилеп, бул жактан дуба кылабыз. Кыргызстанга чоң салам. Кыргыз элибиз тынч болсун, биз дайым кыргыз эли мененбиз. Дагы эле андан башка ата энебизге чоң рахмат, бизди бул жака жөнөтүп окуткан, бизге ишенген, олорго чоң салам болсун. Кыргыз элибиз, силерге чоң салам, тынч болгула, аман болгула. Биз Түркиянын Болу шаарында окуп жатабыз. Мен Турдуев Абай, Ноокаттан болом, Ноокат районунун Кайыр Агач айылынан. Бул Түркиядагы агайларыбызга чоң рахмат айтабыз, сабактарды жакшы берип атат. Окуучулар дагы, эми баардыгыбыз жакшы билим алып атабыз. Бул жерде тамак аш, жатакана бар жогу жайында. Аба ырайы дагы кыргызстандыкка окшош эле экен, жакшы, кыйынчылыктар жок. Кыргызстанга салам айтабыз, Кыргызстанды сагындык баардыгыбыз. Ушул жерде жакшы билим алып окуп жатабыз. Мен алгач билим берген агай эжекелериме чоң ыраазычылык билдирем. Бул жакта тамак ашы, шарттары баары жакшы. Бул жерде биздин эң жогорку деңгээлде билим берип жатат агайларыбыз бизге. Түркчө, диний сабактардан билим алып жатабыз. Учурда арабча дерсибиз да бар. Биз жашаган жерде баардык шарттар бар, жеп тамак ашыбыз, кийимибиз баары жайында. Баардыгыбыз ушул жерде таанышып, досторубуз, баардыгыбыз азыр жакшы ынтымактабыз. Баягы өзбек, кыргыз, ондой нерселер жок, баардыгыбыз тынчтыкта жашайбыз. Ушул жерде биз үйрөткөн агайларга баардыгына ыраазычылык билдиребиз. Биз ошо бул жерден көп нерсе үйрөндүк: арабча, түркчө, ошо куран, баардыгын жакшы үйрөнүп, ушул 31 бала окуп жатабыз. Ошо баардыгыбыз Кыргызстанга чоң салам.